баарыңарга салам алейкум ысмым али баарыңар билесиңер эсиңде болсо мен сен жөнүндө видео тарткам эсиңдеби ооба билем анда баштайлы мына мен мусулманмын окей сен өмүрүңдө куран окудуң беле ислам жөнүндө билесиңби мен тарыхтан окуп жүрөм андыктан жакынкы чыгыштагы көп өлкөлөр жөнүндө көп эле билем айрымдарында болгом адамдары меймандос о жакшы бизге өзүң жөнүндө айтып берчи жакында эле бир эки видеоңду көрдүм анда ысмыңды билип алалы атың ким атым оля лондон кипап аткаруучумун тиктокермин ютубда өз каналым бар Саға кім деп кайрылсам жөн оли десең болады. оли деппи мақұл же джимин десең де болады. макул сені сени джимин дейин окей джимин өзің тууралуу айтсаң могу үштеріңді алгач эмнеден баштадың мен кипап музыка менен эки жыл мурда алектене баштагам ал кезде кореяда жашачу элем эми кореялыктардын маданиятына ашык болуп калдым десем болот продюсерим мен үчүн ыр жазып сен ушуну ырдайсың деп калды таң калып мен ырдаймбы дедим музыканын бул жанры өтө жакты анан бир өзүмдү сынап көрмөй болдум ырдоом жакшы эле болуп атты эл жакшы кабыл алды азыр жаңы альбомду жазып бүтүп калдым аталышы фалал анджел деп аталат азыр болсо мынтип рождествого карата видеого тартылам деп ушинтип кийинип алдым азыр сен өз каналыңа видео тартат экенсиң да э ооба рождествого куттуктоо иретинде адамдардын көңүлүн көтөрүп жакшы маанай тартуулайын дейм анда мен сага мусулмандык алкактан суроо бергим келүүдө сенин жашооңдун түпкү мааниси эмне эмне максатка жеткиң келет мен негизи бул жашоодо бақыт тапкым келет жана ал бақытымды башка адамдарга бөлүшкүм келет элге шаң тартуулап ыракат сунгум келет пандемия учурунда өтө оор акыбал болгондо элдин көңүлүн онлайн ачууга аракет кылдым корей маданиятындагы поп музыканы жайылтууга тырыштымбакыт деп калдың кантип бактылуу боло алабыз өзүбүз материалдык нерселерге же бир мамилелерге көз карандыбыз ушул эки нерсе болбой калса эле анда бактылуу болбой калат бекенбиз өзүңү ушул сыяктуу бактысыз сезген маалдарың болдубу деги сен бактылуулукту Tuesdays and material things when that thing leaves, our happiness leaves with it. So, would you say that maybe in your life, what has caused you unhappiness and how did you seek happiness? өспүрүм кезимде өз турпатым жакчу эмес мага мектепте турпатым үчүн баары эле мазактай беришчү мени ушул нерселер үчүн өзүмдү бактысыз сезчүмүн бетимди пластикалык операция кылып өткөрткөндөн бери ишенимдүү түрдө бактылуу сезүүгө өттүм экинчи демим ачылгансыды менин оюмча бактылуулук ички көөдөндө көді. жашаш керек эми сырткы көрүнүшүң же материалдык нерселер эң башкысы эмес анык бактылуулук сүйүүнү сезүү позитив тартуулоо мындай болуу өтө кыйын биз баарыбыз бакытты издеп ары бери чайпалып бирок ар учурда эле аны таба бербейбиз мусулмандарга келсе құранды аллах айткан аллахты эстеп зикирлөө менен гана жүрөктөр эс алат деген жараткан менен кандайдыр байланыш түзүү менен биз өзүбүздүн жашоодогу түп максатыбызды түшүнө алат экенбиз Саға агыман жарылып чынымды айтып атам мен деле өспүрүм кезде мурдум жакчу эмес элге дагы жакпагандай тучумун өзүмдү айтор өз кебетем түзүк эмес деп эсептеген көп себептерим бар болчу ал убакта кыйла жаш элем мурдумду операция кылыш керек деп эле берчүмүн Anan öz düğüm boyu jettim degendey. Basa, ben Müslümançılık öğütgünümü azile oldu. Bolca olmenin 9 yıl İslam'da kavalılgam. O sonu ben özümdün kul ekenimde sezgem. Kul degenim materyalizmden kulu olup cürü örüp ben akçağa kızıp, kızlarga kızıgıp degendey. İçki karmoniyanı izledim de ki, özümün turpatım oylu belgece kayındı içimin. Anan ile oylu kürüp boşulun ne hapsileri beni başkara başladı edip çoşup gittim. Anan ile ал нерселерден кутулуу үчүн мени жараткан күчкө кайрылууну туура таптым ооба буга жетиштүү өте татаал бизге таасир этип турган біздің бактыбызга таасир этип турган көп нерселер көп жағдайлар бар азыркы кезде мен өзүмдүн музыкалык карьерама тышкы турпатыма ыраз элемин ушу азыркы джимин экеним мага жагат кореяда жашасам супер болмок да бирок ал менин кийинки кадамым а азыр өз жашоомо куштармын бактылуумун ооба бой жетип чоңойгондо материалдык нерсе анча маанилүү эместигин түшүнөбүз адамдар менен жануарлармен менен мамилени жакшыртып бактылуулукту тура деп сага куранды белек кылсам емессің бе мақұл әлбетте эми ушул китептин өзүн каалаган барагын ачып мага окуп берүүңдү каалап турам каалаган барактыбы ооба каалаган баракты аятты окей кааласаң ачкан барагыңды мен окуп берем элүү экинчи экен кел окуйлу каапырларга баш ийбе жана курандын жардам менен аларга чоң күрөш жүргүзүз дейт Пайгамбар Мухаммад саллаллаһу бир Худайга ишенбеген араб отпарастарына Худайдын хабарын айтканда аларга жақпай пайгамбарды гуугун туктап жек көрүшкөн. Себеби пайғамбар саллаллаһу алейһи ва отпарастар менен Куран аркылуу күрөшкөн. ал эки деңизди катар койду бири тузсуз таза суу экинчиси туздуу ачуу алардын араларына бузулгус парда тосмо койду дейт ал инсанды суудан жаратты дейт биз ар бир жан суудан жаралганыбызга ишенебиз аятта жана ага бир туугандарды жана жек жааттарды берген эген кудуреттүү алар аллахтан башка аларга жардам да зыян да кыла албагандарга табынышат каапыр өзүнүн эгесине каршы шайтанга жардамдашат дейт кыскача жа түшүндүрсөм ислам дининин негизги көздөгөнү инсандар өздөрүн чынжырдан бошотушт керек бир философ айтыптыр адам эркин төрөлгөн бирок туш тараптан өзін чынжырлап алган дейт ооба чектөөлөр көп курандын жөнөтүлгөнүн себеби элди ошол чынжырдан кутултуу түшүндүрө алдымбы ооба кошулам жакшылыкты багытты элге таратуу керек куран ошого үйрөтөт экен эми кийинки аятка өтсөк мен барышым керек мени күтүп атышат қоя отырсаң аятта бұл үшін мен ақы сыйлық сурабайм дейді. Сыйлық дегені материалдық нәрселер аллах тек аны менен байланышта болуңды қалайды екен. түсіндім рахмат саға. кешіріп қой, сен аллахты қылдым эчтеке эмес Сені менен сүйлөшүү өте жағымды болду укканыңа рахмат Құранды өзүң да көр ооба албетте мага тарыхый ушул сыяктуу нерселер жагат деп айтпадымбы баса сен кудайга ишенесиңби мен атеистмин бирок бүт диндерди сыйлайм эми сенден бир өтүнүч сурасам болобу үйүңө барганда чын дилден айтып көрчү о кудай бар болсоң мени туура жолго салчы деп тиленчи кудайдын ордуна жимин деп айтайынчы мына карачы жиминди да кудай жараткан да макул ошондой окей убактыңды алганы үчүн кечирим сурайм баары жайында чоң рахмат сага да рахмат күнүң жакшы өтсүн ошентип достор ушул жолугушууну уюштуруп берген даудка ыраазычылыгымды билдирем негизи биз алардын тынчын алгыбыз келген эмес алар өз каналы үчүн музыкалык видео тартып атышыптыр негизи даут тиги маектешибиздин акыркы сөзү мага таасир калтырды анын джимин дегени кореялык атактуу ырчы а оли ага окшошусу келет экен сен да угуп турдуң го мен андан үйүңө барганда кудайдан туура жолго сал деп суран десем ал мен кудайдан эмес джимин деп суранам деди а мен ага жиминди да кудай жараткан дедим э эми карап турсаң анын шіркке ширкке багыт алууда циркти ал атайлап атат дебейм мүмкүн антип ойлобойт да чыгар бирок ал джиминди идол тутуп алыптыр менин айтайын деп атканым ошол кореялык ырчыга идол кылып сыйынып табынып атат кайсы бир деңгээлде ал биздин ютубдагы каналды көрүп биз аны каралап атат деп ойлобосун ооба ырасында оли менен жакшы нукта сүйлөштүк ал маегибиз менен олини даңктап улуктагандай көрүнбөйлү биз билесиңби бі, ал мага түшүнүктүүдөй жакшы адамдай эле көрүндү бирок атеист экен да ооба ошол сыяктуу менимче мындай адамдар коомдон өз ордун тапкысы келип себеби издешет окшойт негизи біз инсандар жаратқанға сыйыну үчүн жаратылганбыз же сыйынып туура жолго түшөсүң же анте албасаң анын ордун башка бир дүйнөлүк нерселер менен толтурасың аллах субханаа таалдан мен тигил олини туура жолго түшүрсүн деп тилейм мусулман катары мен бирөөнү басынтып жүрөгүнө кек калтырбашым керек даабат кылсам бирөө жүрөгүндө ислам жаман экен дешин каалабайм Алла кааласа кимди болбосун туура жолго салып кое алат ошондой адамдарга түз жолго сал деп дуа кылып коелучу урматтуу менин ютуб каналымдын катталуучулары сиздер көріп жатқан ар бир видео біздің каналға акчалай колдоо кылып жаткандардын мээнети менен чыгып жатат видеону көрүп бүткөн сайын аларга эки дүйнөнүн жакшылыгын каалап чын дилден дуба кылууңуздарды суранам жакшы сооптуу иштерди жасоодо мээнеттеш сооптош бололу баарыбызды жараткан аллах колдосун сиздерди терең урматтоо менен эрнис кыяз